Варухан клауна ечкандай коридор берилген жок. Кыргызстан Таджикстан менен биргелешкен билдирүүнү жарыялады. Ташиев тажик делегациясынан кечирим сураган эмес. УКМК төрагасын каралоо кампаниясы жүрүүдө. Эңшерилген экономика түбү түшкөн казына. Өлкө оор кырдаалдан чыга алабы? Стратегиянын ичинде да экономика дагы камтылып кетет. Где-то 3-4 айтын ичинде уже даярдалып өткөт деп ойлойм. Мамлекеттик ишканалар менчиктештирилип, мүлк фонду жоюлат. Биздин милдет мамлекеттик ишканаларда кайра реструктуризация жүргүзүп, келечекте жеке менчикке өткөрүү. Ушул жана башка жаңылыктар менен тааныштырып, эфирде күнжүрүш маалымат программасы, студияда Мирлан Маматалиев, саламатсыздарбы? Кыргызстандын министрлер кабинети чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча Кыргыз-Тажик өкмөттүк делегацияларынын 1-2 майдагы жолугушуусунан кийинки биргелешкен билдирүүсүн жарыялады. Ага ылайык тараптар Тажикстандын Кожалы айылы менен Варух анклавын байланыштырган айланма жолду биргелешип курат. Капчыгай айылынын чыгыш тарабы аркылуу өтөрү айтылган автожолду тажик тарап колдонуп, абалын карап туруу милдетин алат. Ошондой эле эки өлкө аталган анклавдын чегин Кожалы Варух жолунун курулгандан кийин тактоону макулдашкан. Андан сырткары эки тарап номер 43, номер 61, номер 135, номер 141 чек ара чекиттеринин долбоордук тилкесин чийип чыгууну. Ал үчүн 1924-1927 жылдардагы улуттук аймактык чек бөлүүнүн 1989 жылдагы паритеттик комиссиянын документтерин колдонуу тууралуу ортак пикир табышкан. Кыргыз-Тажик чек арасындагы коогада курман болгондордун үй бүлөлөрүнө 1 000 000 сомдон берилип, жараат алгандарга 50 000 100 000 сомго чейин кенемте төлөнөт. Ошондой эле үйлөрү кыйрагандардын баарынын турак жайлары бекер калыбына келтирилет. Президент Садыр Жапаров Баткен облусунун Лейлек районунун тургундары менен жолугушуу учурунда заманбап үйлөр 2 айда курулуп бүтөрүн билдирди. Мамлекет башчысынын айтымында ишке тартылган бардык мамлекеттик түзүмдөргө жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына өз убагында тапшырмалар берилип жатат. Алардын ишин координациялоону президент жеке өзү көзөмөлдөйт. Жолугушуунун алкагында өлкө башчы Баткен облусуна өзгөчө макам берилерин, жабыркаган ишкерлерге да жардам көрсөтүлөрүн билдирди. Эл менен жолугушуу учурунда өлкө башчы чек ара чечилмейинче Тажикстанга барбай турганын да белгиледи. Жапаров Кыргыз-Тажик чек арасындагы кандуу окуядан кийин айылдарды калыбына келтирүү, элге жардам берүү иштеринин аткарылышын өзү көзөмөлгө алат. Андан тышкары президент Лейлек районундагы аскер шаарчасынын курулушунун пайдубалына капсула салды. Ташиев тажик делегациясынан кечирим сураган эмес жана Варухка коридор ачылбайт. Кыргыз-Тажик чек арасындагы кандуу окуядан кийин УКМК төрагасын каралоо кампаниясы жүрүүдө. Учурда социалдык түйүндөрдө коомчулукту дүрбөлөңгө салган ар кандай туура эмес маалыматтар да арбыды. Буга Камчыбек Ташиевтин куралдуу кол салуудан жабыр тарткан эл менен жолугушуу учурунда өз элибиздин үйүн өзүбүз курабыз деген сөзү тажиктерге дообуз жок деп бурмаланып берилгени далил. Атайын кызматтын башчысы жергиликтүүлөр менен жолугушууда чындыгында эмнени айткысы келген темага таза гүл Эмилбекова токтолот. Варух анклавына эч кандай коридор берилген жок. УКМКнын төрагасы соц түйүндөрдө Ташиев Варухка коридор берип коюптур. Тажиктер согуш ачып, көздөгөнүн алды деген сыяктуу пикирлерге жооп кайтарып, документтеги жагдайларды чечмелеп берди. Варух анклавына эч кандай коридор берилген жок. Тажикстандын жарандарынын каттоосу үчүн Баткен районунун Капчыгай айылынын чыгыш тарабы аркылуу өтө турган автожол колдонулат. Жол Баткен районунун карамагында болот. Бул документте так жазылып турат. Бул жолдун статусу эки мамлекеттин ортосундагы өзүнчө мамлекеттик макулдашуу менен аныкталат. Башкача айтканда, Кыргызстан менен Тажикстандын мамлекеттер аралык келишими менен бекитилет. Атайын кызматтын башчысын каралоого багытталган аракеттердин аягы тыйыла элек. Бүгүн эрте менен интернет айдыңында жана маалымат каражаттарында Ташиев тажик делегациясы менен жолугушканда кечирим сураган делип монтаждалган видео тараган. Көөтпөй УКМК билдирүү таратып, тасма монтаждалганын тастыктады. Потом.
Андан тышкары чекарадагы соңку окуялардан кийин социалдык түйүндөрдө Камчыбек Ташиев тажиктерге доуз жок деди деген маалыматтар тарап, коомчулуктун көңүлүн удургутууга аракеттенгендер пайда болду. Алар УКМК төрагасы мындай билдирүүнү коогада зыянга учураган чекара бекеттерин кыдырып, тургундар менен жолугушуу учурунда билдирди деп айткан. Бирок Ташиевтин эл менен жолугушуу учурунда тартылган видеосунда тажиктерге доуз жок деген сөз айтылган эмес. Анда Ташиев болгону эч кимден жардам сурабайбыз. Өз элибиздин үйүн өзүбүз курабыз. Буга мамлекеттин күчү жетет деген. Биз азыр Тажикстан тарапка бөлүгүн көтөрүп деп кайрылбайбыз. Биздин өзүбүз күчүбүз, мүмкүнчүлүгүбүз жетет. Өзүбүздүн мүмкүнчүлүгүбүз менен биз өзүбүздүн элибизге үйдү курабыз. Эгерде кайсы бир убакытта Тажикстан тарап ошо кылган иштерине өкүнүп жардам берем деп, то есть ошол биз ошо кылган бизге ишиге зыянчылыктарын толтуруп берем деп кайрылган болсо, биз аны карайбыз. Бирок азыркы күндө биз Тажикстандан жардам бер деп суранбайбыз. Туура. Сизге рахмат. Бирок биз бирөөнүн жардамына муктаж болбостон өз колубуз менен, мамлекеттин күчү менен элибиздин тарткан зыяндарын ордуна коебуз. Жаат болбогон. Ташиев алга! Серепчилердин айтымында коңшу өлкөгө доогер болгон учурда да кун төлөтүп алуу процесси узакка созулат. Кыргыз бийлиги ошол убакка чейин Тажикстандын чыгымды көтөрүүсүн күтүп, үй жайсыз калгандарды арасат жолдо калтырбашы керек. Бул жагынан алганда УКМК төрагасы туура кадам жасап жатат, дейт коомдук ишмер Баяз Турал. Тажик мамлекетин сотко бериш керек, эл аралык уюмдар караш керек, анын чечими чыгыш керек. Бул бир айда болобу же жарым жылда болобу, бир жылда болобу биз билбейбиз. Ага чейин мине ал өрттөлгөн үйлөр өрттөлүп, качкан адамдар качып жүрө бериш керекпи? Кыргыз мамлекети өзүнүн колунан келген мүмкүнчүлүктөрдү бүтүн бардыгын жумшап, мүмкүн болушунча бардыгын ордуна келтирип, чек араны бекемдегенге аракет жасаш керек. Азыркы тапта Кыргызстан өлкө катары оор мезгилди башынан өткөрүп жатат. Кайсы гана учур болбосун, сөзсүз оппозиция бийликте, бийлик оппозицияны сындап келген. Бирок мамлекетке тышкы күчтөр кол салып, оор кырдаал орун алып турган маалда маалыматты бурмалап саясий оюн жасоо туура эмес көрүнүш. Бирок алардын эми ушундай кырдаалда ушул маселеде саясий оюндарды жүргүзбөй эле коюшса болмок да. Анткени саясий оюнду дагы жүргүзө турган жер бар, анан жүргүзбөй турган жер бар. Бул жерде эми адамдын тагдыры, элдин тагдыры туруп атат. А эгерде биз ушул тажиктер менен ушул чырлашып эми аларды силер ушул баягы кыйраткан үйлөрүбүздүн баарын тургузуп бербейсиңерби деп алардын баарын талкуулап жүрө берсек, анда ортодо эл кыйналат. Ошондуктан биз эч убакта андай кылбай баягы тез аранын ичинде куруп баштагандыгы бул бийликтин мындай бир ыкчам ишке киришкендиги болду да. Кыргыз тажик чек арасындагы куралдуу кол салууда Баткен аймагында 120 турак үй, 84 объект, 4 чек ара заставасы, 1 бала бакча, 1 ИИМдин имараты, 1 мектеп, 1 медициналык борбор, стоматологиялык бөлүм, 2 дарыкана, 1 өрт өчүрүүчү бөлүм, 17 май куюучу жай, 34 соода түйүнү, 5 ашкана, 3 тойкана талкаланып өрттөлгөн. Азыркы тапта айрым аймактарда турак жайларды калыбына келтирүү иштери башталды. Буга чейин бир катар ишкерлер талкаланып өрттөлгөн үйлөрдү башынан салып берүүнү убадалашкан. Тазагүл Эмилбекова, Нурболсун Тургуналиев, Нью ТВ. Тажикстан тараптын аскердик агрессиясынын кесепетинен жабыркаган баткендиктерге жардам берүү үчүн ачылган атайын эсептерге жалпы 47 миллион сомдон ашык акча түштү. Бул тууралуу маалымат өкмөттүн Баткен облусундагы өкүлчүлүгүнүн атайын баракчасында жарыяланган. Анда акча түшүүлөр тууралуу маалыматты онлайн байкоого болору белгиленген. Өкмөттүн Баткен облусундагы өкүлчүлүгүнүн аппараты тарабынан ачылган эсепке 42 миллион 296 миң 700 сом. Ал эми өзгөчө кырдаалдар министрлигинин эсебине 1 миллион 385 миң 900 сом жана Бишкек шаардык мэриясынын эсебине 3 миллион 790 миң сом түштү. Акыркы маалыматтарга караганда Кыргыз-Тажик чек арасындагы куралдуу кол салуудан жалпы 183 адам жабыркап 36 киши набыт болгон.
УКМКнын чегара кызматы укук коргоочу Валентина Чупиктин Бишкек жана Ош аэропортторунда Тажикстандын жарандары кармалып, аларга туура эмес мамиле жасалып жатат деген видео кайрылуусунда айтылгандар чындыкка туура келбесин билдирди. Укук коргоочу буга чейин YouTube каналы аркылуу Кыргызстандын чегарачылары транзиттик негизде өтүп бара жаткан тажик жарандарын себепсиз кармап жатат деген билдирүү тараткан. Укук коргоочунун айткандары жалган жана улуттар аралык кастыкты козутуу катары бааланат. Чегара кызматынын өкүлдөрү эл аралык укуктук келишимдердин жана конституциянын негизинде иш алып барышат. Мамлекеттик чегарадан өткөрүүдө адамдын жарандыгы, улутуу, расасы маанилүү эмес деп айтылат УКМКнын билдирүүсүндө. Ошондой эле Кыргыз-Тажик чегарасындагы жаңжалдан кийин жарандардын коопсуздугу үчүн өткөрүү пунктунан адамдарды, автоунааларды жана жүк өткөрүү убактылуу токтотулган. Мындан улам аэропорттун кызматын пайдаланган тажик жарандарынын коопсуздугун камсыздоо үчүн кыргыз тарап аларды эки жол менен өлкө аймагынан чыгарып коюуда. Өзбекстан аркылуу кетүүнү каалагандар коңшу өлкөнүн чегарасындагы өткөрүү пунктуларына жөнөтүлүп жатат. Ал эми дароо өз өлкөсүнө өтүүнү каалагандар Бордөбө жана Карамык өткөрүү пунктуларына жеткирилип, тажик чегарачыларына өткөрүп берилүүдө деп айтылат түшүндүрмөдө. Кол коюлган жаңы конституцияга ылайык өлкө президенттик башкарууга өтүп, өкмөт министрлер кабинети болуп өзгөртүлдү. Бул боюнча жарлыкка кол коюлуп, министрлер кабинетине буга чейинки премьер-министр Улукбек Марипов төрагалык кылып жатат. Анын орун басарлыгына вице-премьер-министр болуп турган Артем Новиков дайындалды. Алар элдин жашоосун жакшыртууну камсыз кыла турган үзгүлтүксүз натыйжалуу иштерди уюштурарын мамлекет башчы өз кайрылуусунда белгилеп кетти. Садыр Жапаровдун кайрылуусуна карап дээрлик бардык тармактар өзгөрөт. Бул канчалык деңгээлде ишке ашырылары Айпери Самат кызынын сюжетинде. Жаңы конституцияга кол коюлуп, көптөгөн өзгөрүүлөр орун алууда. Эми өлкө башчы мурдагыдай 6 жылга эмес 5 жылдан 2 жолу шайланат. Президент аткаруу бийлигин толук көзөмөлдөп, Жогорку Кеңештин макулдугу менен министрлер кабинетинин төрагасын, алардын мүчөлөрүн дайындап, кызматтан кетирмекчи. Парламентарийлердин саны 120-дан 90-го түшүрүлдү. Мына буга чейинки конституцияда ошо парламенттик башкарууда өкмөттүн курамын жана премьер-министрди парламент дайындап келген да. Парламент дайындагандан кийин ал ошол өкмөт премьер-министр баш болуп бардыгы тең ошо парламентке жана ошонун ичиндеги коалицияга көз каранды болчу да. Саясий партияларга кайсы саясий партиядан келсе, кайсы фракцияга таандык болсо, ошолорго көз каранды болчу да. А коалиция таркаган сайын өкмөт отставкага кетип атты да толук курам мененчи. Ошондуктан өкмөт туруксуз болуп келди. Мындан ары коалиция таркайбы, түзүлөбү өкмөттүн ишмердүүлүгүнө эч кандай таасир этпейт дешет адистер. Министрлер кабинети туруктуу болуп өз ишин жүргүзө берет. Конституциянын жоолоруна ылайык министрлер кабинети жөнүндөгү жарлыкка кол коюлуп, буга чейинки премьер-министр Улукбек Марипов министрлер кабинетинин төрагасы болуп дайындалды. Ал эми түзүмү 22-ден 16-га кыскартылып, төмөндөгүдөй өзгөртүлдү. Экономика жана финансы министрлиги, коргоо министрлиги, тышкы иштер министрлиги, юстиция министрлиги, саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги, билим берүү жана илим министрлиги, маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги, өзгөчө кырдаалдар министрлиги, ички иштер министрлиги, транспорт жана коммуникациялар министрлиги, энергетика жана өнөр жай министрлиги, айыл, токой жана суу чарба министрлиги, инвестицияларды илгерилетүү жана коргоо боюнча министрлиги, санариптик өнүктүрүү министрлиги, экология жана климат боюнча мамлекеттик комитети, улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети. Мындан сырткары жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери жана этностор аралык мамилелер боюнча архитектура курулуш жана турак жай коммуналдык чарба, интеллектуалдык менчик жана инновациялар мамлекеттик агенттиктери жана финансылык чалгындоо мамлекеттик кызмат иштейт. Министрлер кабинети өзгөрүлгөн боюнча калбашы керек. Алардын күнү түнү иштөөсү учурдун талабы. Муну Садыр Жапаровдагы элге кайрылуу жасаганда баса белгилеген. Азыр экономикалык кырдаал оор, бюджеттин дефицити мурдагы жылдарга караганда 3 эсеге өсүп, ички дүң продукцияга карата 3% түздү. Мамлекет алдыга коюлган милдеттер аткарыш үчүн алга чеңчерилген экономиканы жакшыртуу керек. Аталган тармактын кыймылдаткычы бизнес. Бирок бүгүнкү күндө ишкерликке мамлекеттик органдар өздөрү тоскоол болууда. Билесиңер, көпчүлүк бизнестер баягы уклонение от налогов көп жасашат да. Бул эмнени айтат? Бул баягы налоговый ставкаларын өтө жогору болгондугу, социалдык төлөмдөрдү билесиңер да. Ошону биз эки направленияда иштешибиз керек. Бул налогтун
баягы единый налогтун бремясын кичирейтип, ылдый түшүрүп туруп, ошону менен бирге административный реформаларды өткөрүп, администрированияны күчтөндүрүп түшүрүш керек да. 1 октябрьга чейин салык кодексинин ошондой эле социалдык төлөмдөрдүн тарифтерин төмөндөтүү боюнча жаңы мыйзам жогорку кеңештин кароосуна киргизилет. Азыр артыкчылыктуу багыттар тандалып алынган, алар өнөр жай, айыл чарба жана IT сектор. Жакында улуттук стратегия иштелип чыкса, ушул тармактардын баары камтылат. Өзүнүн идеялары менен келген үчүн баягы 5 жылдык среднесрочный стратегияны разработка жасагандыгы, аны эксперттер менен чогуу анан ушул экономикада болгон көйгөйлөрдү не только экономика, социалдык жагына бардык тармактарды камтыган бул стратегиянын ичинде да экономика дагы камтылып кетет. Где-то 3-4 айдын ичинде уже даярдалып бүтөт го деп ойлойм. Өлкөдө эл аралык темир жолдорго интеграцияланган темир жол системасынын жоктугунан транзиттик потенциалы өнүкпөй келет. Президент кайрылуусунда Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жол магистралын куруу тездетилерин белгиледи. Андан тышкары мына көчө жакшы айтылды. Мамлекеттик жана жеке менчик өнүктөш катары башкаруу боюнча бул да туура, анткени көп учурларда мамлекеттик ишканалар болобу же болбосо мамлекеттик башкаруу болот. Башкаруу болгондо бир кандайдыр бир менеджменти жетишсиз болуп атат да. А жанагы жеке менчик анан мамлекеттик өнүктөш болгондо бул көп нерселер чечилип атат. Мисалы буга көп эле мисалдар бар. Мына азыркы алдыга кеткен мамлекеттик ишкана компаниялар, Мегакомду алалыбы, Манасты алалыбы, аэропорт мына же болбосо башка чоң-чоң ири ишканаларды алалыбы, ошолордо жакшы көрсөткүчтөрү бар. Мыйзамдын үстөмдүк орну моюн социалдык экономикалык жактан өнүгүү мүмкүн эмес. Пландалып жаткан соттук реформанын алкагында жеке менчик укугун коргоо күчөтүлөт. Считаю, что без иллюстрации сотторду иллюстрация кылбай туруп максаттарга жетүү мүмкүн эмес. Себеби сот системасына көп каражат бөлүнүп келет. Мурдагы президенттин учурунда дагы алардын айлыгын жогорулатууга, турак жай менен камсыз кылууга көп акча бөлүнгөн. Ага карабай өзгөчө резонанстуу иштерде адилеттик жок. Жалпысынан биздин өнүгүбүздө туруксуздук орун алууда. Ошондуктан президенттин кайрылуусундагы укук коргоо системасын реформалоо туура. Укук коргоо органдары жарандардын, ошол эле бизнестин укугун коргошу керек да. Азыр 2019 жылдын башында күчүнө кирген кодекстер кайра каралууда. Алар 2017 жылы шашылыш кабыл алынган. Биз 2 жыл ичинде алар жарандардын укугун, бизнести коргобойт экенин көрдүк. Алар тескерисинче коррупциялык тобокелчиликтерди жаратууда. Садыр Жапаров жаңы конституцияга кол койгон күнү жалпысынан бардык тармактарга токтолуп, өлкөдө өзгөрүү болорун белгилеген. Алар президенттин өлкөнү орто мөөнөттүү мезгил ичинде өнүктүрүү стратегиясында камтылган. Стратегияны ишке ашыруу программасы саналуу күндөрдө жогорку кеңештин кароосуна киргизилет. Ишке кирген конституцияга ылайык Жапаров жогорудагыдай пландардын аткарылышы боюнча жалпы элдик курултайдын алдында отчет берип турат. Айпери Самат кызы Улук Сулайманов, Нью-ТВ. Өкмөттүн ордуна түзүлгөн министрлер кабинети 6 майда алгачкы кеңешмеге чогулуп, президент Садыр Жапаровдун шаршембидеги кайрылуусундагы тапшырмаларды талкуулады. Анда төрага Улукбек Марипов азыркыдай экономикалык качылык маалында чукул чечкиндүү чаралар көрүлүшү керектигин белгиледи. Айтымында президент министрлер кабинетине качылыкка каршы бир катар тапшырмаларды чечүүнү милдеттендирди. Ага ылайык, биринчи кезекте бизнес жүргүзүү шартын болушунча жакшыртуу керек. Ушул максатта инвестицияны өнүктүрүү жана коргоо министрлиги түзүлдү. Ошондой эле жеке менчикти коргоо багытында иштерди күчөтүү зарыл. Биз күнү түнү чукул кырдаал режиминде иштейбиз. Сөздөн ишке өтчү маал келди, деди Марипов. Ал министрлер кабинетинин мүчөлөрүнө бир катар тапшырмаларды берип, аларды ыкчам өз мөөнөтүндө аткарууну тапшырды жана жетекчилердин жеке жоопкерчилиги тууралуу эскертти. Кыргызстанда мамлекеттик мүлктү жеке менчикке өткөрүү пландалып жатканын президент Садыр Жапаров билдирди. Өлкө башчысы белгилегендей, бул иштерди жасоого бир жыл жетиштүү. Бүгүнкү күнү мамлекеттин карамагында канча мүлк бар жана анын канчасы жок болуп кетүү алдында турат. Кененирээк кабарчыбыз Чолпон Бешелен кызынын материалында. Бүгүнкү күнү мамлекет ээлик кылган мүлктөрдүн дээрлик 50% ашыгы дотацияда турат. Кирешесиз гана калбастан талкаланып, тонолуп дагы бүткөн. Алардын катарында Ысык Көл мейманканасы дагы бар. Каралбай калган имарат учурда мышык ыйлай турган абалда.
Эми дал ушундай мамлекетке каражат алып келбей, кароосуз калган мамлекеттик мүлктөрдү менчиктештирүү пландалып жатканын президент Садыр Жапаров 5 майда аларчы мамлекеттик резиденциясында конституциянын жаңы долбооруна кол коюп, элге кайрылуу жасап жаткан учурда айтты. Өлкө башчы белгилегенде керек болсо мамлекеттик мүлк фондун жоюу керек, ал үчүн 1 жыл убакыт жетиштүү. Мамлекеттик активдерди колдонуунун натыйжалуулугун жогорулатуу зарыл. Мамлекеттик менчикке караганда жеке менчик ээси натыйжалуу иштей тургандыгын экономикалык реалдуулук ырастады. Биздин милдет мамлекеттик ишканаларда кайра реструктуризация жүргүзүп, келечекте жеке менчикке өткөрүү. Ал эми стратегиялык объектилерде кызмат көрсөтүү сервистерин менчиктештирүү керек. Мамлекеттик мүлк фонду бул ишти аяктагандан соң жоюлушу кажет. Менчиктештирүүгө жатпаган мамлекеттик мүлктөрдү болсо министрликтерге жана ведомстволорго жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына өткөрүп берүүсү керек. Президенттин бул демилгесин учурда бизнес коомчулук жакшы кабыл алууда. Анткени маанилүү делген объектилер кароосуз калып, иштетилбей, чирип жок болууда. Ошондуктан мамлекетке караштуу ишканалардын ар биринин 33% калтырып, калган 67% жеке колго өткөрүү керек. Мындай практика Сингапур, Жапония жана Түштүк Корея сыяктуу мамлекеттерде бар. Бул өз кезегинде мамлекеттик мүлктөрдүн кирешелүү тармакка айланышын шарттайт. Чет өлкөлүк инвесторлорго жээ болсо, жеке бизнесмендер дейбизби, колунда бар адамдарга ээлик кылып берсек болот акцияларды. Бул ошондой дүйнө жүзүндө өнүккөн мамлекеттерде а дегенде ошо корпоративдик башкарууну жакшы өздөштүргөн өнүккөн мамлекеттерде кадимкидей эле көрүнүш. Бул жанагы велосипедтин жаңы түрүн ойлоп таппай эле ошол велосипедди алып эле тээп кетиш керек болот да. Ошол эле Сингапур, ошол эле Япония, Корея, Америка, Германияда ушундай өнөкөттө, ушундай шартта иштешет. Анткен менен мамлекетке тийиштүү мүлктөрдүн жеке колго берилип кетишине мүлк фондунун мурдагы жетекчиси Орозбек Нусубалиев каршы. Кезинде Ысык Көл мейманканасынын кореялык компаниялар менен соттошуп жүрүп, кайтарганын эске салган жетекчи тескерисинче мамлекеттин карамагындагы мүлктөрдүн санын көбөйтүү керек деп эсептейт. Болгону аны туура башкаруу жолун тандоо зарыл. Ал үчүн мүлк башкарган жетекчиликке айлыгынан тышкары бонус системасын киргизүү керек. Ошондо гана мүлк фонду мамлекетке ири өлчөмдө каражат алып келген кемеге айланылат. Реформа кылып туруп, мен ойлом, мамлекеттик ишканаларды жана саясаттан тышкары кылып туруп, тандап жакшы жетекчилерди катуу көзөмөлгө алып иштетип, мамлекетке пайда бере турган кылып. Анан ошол эле убакта ошо жетекчилер дагы кызыктар болуш үчүн бонустук системаны киргизиш керек. Жана таза пайдадан аябай туруп 10% беришибиз керек. Миллион тапса ошол жетекчинин убагында ишкана, анда 100 000 сом бериш керек. Эске салсак, Кыргызстанда 1991-жылдан баштап 10 000 ашык мамлекеттик ишкана менчиктештирилген. Массалык менчиктештирүү 1996-жылга чейин жүргүзүлүп, бул мезгилде көптөгөн адамдар купондук аукциондор аркылуу менчик ээлери болуп калышкан. Натыйжада мамлекеттик эмес сектор өнөр жайынын бардык продукциясынын 50% ашыгын чыгарып калган. Ушул күндө мамлекеттик ишканалардын басымдуу бөлүгү дотацияда турат. Чолпон Бешилен кызы, Алтынбек Сакиев, New TV. Мамлекеттик салык кызматы 2021-жылдын январь-апрель айларында 29 миллиард 781 миллион сом салык жана төлөм чогултту. Муну менен белгиленген план 106.9% аткарылып, 1 миллиард 923.7 миллион сомго ашык акча топтолду. 2020-жылдын 4 айына салыштырмалуу салыктар 7 миллиард 864.6 миллион сомго көп жыйналды же өсүү ыргагы 135.9% түздү. Ошол эле учурда республикалык бюджетке 23 миллиард 641.2 миллион сом салык жыйналды. План 105.6% аткарылды. Же 1 миллиард 261.2 миллион сомго көп чогултулду. 2020-жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу жыйымдар 6 миллиард 421 миллион сомго өстү. Жергиликтүү бюджетке 6 миллиард 140.4 миллион сом салык түштү. План 112.1% аткарылды же 662.2 миллион сомго ашыгы менен жыйналды. 2020-жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 1 миллиард 443.6 миллион сомго көп жыйналды.
Кыргызстанда 10 май иш күнү деп жарыяланды. Бул тууралуу өкмөттүн басмасөз кызматы кабарлады. 9 май жеңиш майрамы жекшембе күнүнө туш келгендиктен эс алуу күнү кийинки күнгө тагыраагы дүйшөмбүгө жылдырылмак. Бирок өкмөт ал эс алуу күнүн 30 августка жылдыруу чечимин кабыл алган. Мындан улам 10 май жумушчу күн деп жарыяланды. Ал эми август айында 4 күн катары менен эс алуу болот. Ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.